Саламатсыздар ба. Эфирде НТС телеканалынан жаңалықтар маалымат қызматы, студияда Алтынбек Беделов. Бишкекте соода күркөлөрүнүн бири өрттөнүп, андан 2 адамдын сөөгү табылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматтарга караганда өрт баш калаанын Скрябин жана Элебаев көчөлөрүнүн кесилишиндеги иштебей турган павильондон чыккан. Куткаруучулар келип, өрттү өчүргөндөн кийин 2 кишинин сөөгүн алып чыгышкан. Алар тиешелүү жактарга өткөрүлүп берилди. Америка Кошмо Штаттарында кармалган Калыбек Элтуйбасы боюнча башкы прокуратуранын билдирүүсүнө ички иштер министрлиги жооп кайтарды. Тартип сакчыларынын айтымында кылмышка шектөөнү Кыргызстанга экстрадициялоо башкы прокуратуранын милдетине кирет. Эске салсак, Элтуйбасов АКШда миграциялык мыйзамды бузган үчүн кармалган. Ал Кыргызстанда маркум Камила Дүйшөбаеванын өлүмүнө байланыштуу иште шектүү катары өтүп, эл аралык издөөдө жүргөн. Шейшембе күнү ички иштер министрлиги Элтуйбасовду экстрадициялоо үчүн тиешелүү документтер башкы прокуратурага жөнөтүлгөнүн айткан. Эртеси күнү башкы көзөмөл органы аларга ИИМ тарабынан эч кандай документтер түшпөгөнүн жана Кыргызстан менен АКШнын ортосунда шектүүлөрдү же кылмышкерлерди өткөрүп берүү боюнча макулдашуу жок экенин билдиришкен болчу. Калыбек Элтуйбасов 5 жыл мурда киши колду болгон 19 жаштагы Камила Дүйшөбаеванын ишинде тергөөгө тоскоолдук кылган деп шектелип келет. Милициянын маалыматы боюнча ал сауналардын бириндеги камералардагы видеону анын кожоюн менен бирге өчүргөн деп шектелүүдө. Бишкек Ош авто жолун кардан тазалоо иштери тынымсыз жүрүүдө жана автоунаалардын кыймылы чектелген жок. Бул тууралуу транспорт жана жол министрлигинен билдиришти. Ага ылайык Түү ашуу, Алабел, Көкбел, Бишкек, Талас, Тараз жолундагы өтмөк ашуусу кардан тазаланып, штаттык режимде иштеп жатат. Жолдорго себилүүчү атайын кум, шагыл тиешелүү тилкелерге жеткирилген. Жолду тейлөөчү ишканалардын техникаларынын баары ишке тартылган. Министрликтин адистери алыс жолго чыккан айдоочуларга чынжыр жана жетиштүү күйүүчү май камдап алуу керектигин эскертип, жолдо автоунаалардын аралыгын 500 метрден кем эмес кармоого чакырууда. Ал арада Бишкектин тургундары жолдору тазаланбай жана кум себилбей жатканын айтып нааразы болушууда. Алардын айтымында калаанын айрым көчөлөрүнө кум себилбегендиктен жол жүрүүдө кооптуу болуп жатыптыр. Ал эми тазалык ишканасынын жетекчилиги жолдорду тазалоо иштери түнкү бирден тарта тынбай жүрүп жатканын жана учурда бул ишке 750 жумушчу жана 34 атайын техника тартылганын айтууда. Жолдогу тоңду эритүү үчүн кечеден тарта 400 тоннадан ашуун кум жана 55 тонна техникалык туз чачылган. Муниципалдык ишкананын өкүлдөрүнүн айтымында тазалоо иштерине жол бою катары токтотулган автоунаалар тоскоолдуктарды жаратып жатыптыр. 2018 жылдын жыйынтыгы боюнча бирдиктүү салык декларациясын тапшыруу кампаниясы башталды. Мамлекеттик салык кызматы кабарлагандай, өнөктүк 2 этапта өтүп, өткөн жылдагы кирешелери тууралуу декларацияларын юридикалык жактар 1 мартка чейин тапшырууга милдеттүү. Жеке тараптар 1 апрелге чейин. Киреше жана мүлк боюнча отчеттордо жер тилкелери, мүлк объектилери, экономикалык ишмердиктери тууралуу так маалыматтар көрсөтүлүшү керек. Эске салсак, былтыр 2017 жылдын жыйынтыгы боюнча декларацияларды текшерүү учурунда бир топ мамлекеттик кызматкерлер документти толтурууда мүчүлүштүктөрдү кетиришкени белгилүү болгон. Айрымдары тапшырбай да коюшкан. Аларга ар кандай кызматтык жазылар берилген. Сиздер акыркы сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар, биз менен болуңуздар.